Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 30-январь 2023-жыл. Ош областына караштуу Ноокат районунун Кулатов айыл өкмөтүнүн Ак Терек участкасында мына ушул ат сатылат. Ат боюнча бир катар маалымат берип кетели. Видеосун тартып жөнөтүптүр. Аттын жашы жашка 6 жаш болуптур, үч асый болуп калды, туугандар, көрүңүздөр. Ден соолуктары, жеп ичиши жооп дейт. Атасы Барон, энеси Кара Байыр. Көрүп кызыккандар экрандагы номерлерге агаларыбызга байланышасыздар. Аттын бою 1,65, туугандар. Негизи ден соолугуна баардык жерине жооп, жеп ичиши таза дейт, туугандар. Кызыккандар экрандагы номерлерге агаларыбызга байланышасыздар. Андан кийин аттын баасы, туугандар, келишимдүү баада дейт. Байланышып, агабыз менен сүйлөшө бересиздер. Бүгүн биз Ноокатта сатылуучу ат боюнча маалымат бергенге аракет кылдык. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар. Чыга бер.